Бүгүнкү ушул улак жөнүндө. Бүгүнкү улак зор өтөт экен. Иншалла. Бул Кудай берген балага Кудайым бере берет. Алла Таалам берет. Дайым ниетти туура кылып жүргөн мына той, Кудай кааласа, бүгүн ат өтүп көрөсүң. Элдин сыймык жигити сыймыктуу өтөт. Ар бир жигиттин жүрөгүнө карайт. Анан Ай, чапкан баракелде. ыкчамына карап туруп, анан улак таза болот да. Ошон үчүн мына кара, күнөөм ачылып, ушунча эл неме болуп атат мына. Бүгүн, Кудай кааласа, жакшы улактар болуп экен. Казак туугандар келди. Бүгүн жакшы саламан өткөрүп алсак, Аллахым берип. Анан, Кудай кааласа, мындан биягын сказка кылабыз да. Машалла, баракелде. Эми эс тарткандан бери эле улакта жүрөсүз да сиз. Анан ушу бир Байыш Ниязовдун улагы, бүгүн ушул жигит менен кантип таанышып калдыңыз же бир баштан өткөн бир кызыктуу окуялардан бир айтып бербейсизби? Булардын үйүндө жашагам мен, ука. Жашымда мен Сузактан качып келип, побег кылып. Анан Эмне мунун побег акасы болуп менен жүрөсүз? Мушташып да. Шоктук да. Шоктук. Ошентип келип, милициялардын наручнигин үзүп, анан келип, жерге келип, ушулар менен таанышып. Ондо Манас кичине бала болчу. Байыш кичине бала болчу. Манас биякта отурат. Анан ушинтип аркабыздан ээрчип, акам, мен эмне кылайын, кандай болом, кантип улакчы болом десе, мен айтам, турникке тартына бер дейт элем. Турник адамды жеңилдетет, ыкчам кылат да. Анан Кудайым берген экен, ушу Тажикстанга ээрчитип барды, Өзбекстанга ээрчитип бардым. Мына азыр элдин эң кыйын жигити болду мына. Машалла. Кыргызстанды тааныган жигиттерден болду мына Манас. Ушуну мына кичинекей бала болчу, дүмбүл түшүрүп берет болчу ушуга. Козугарын. Жайлоодо жүрүп чоңойгонбуз мына. Мына өзүнөн сура. Байыш дайым өзүмдүн аркамда жүргөн боло эле. Ака, сиздей болсом деп. Алла берген экен, Кудайдан да. Ооба. Баары. Палбандык Кудай назар кылбаса, палбан болбойт экен. Кудай Миң назар кылып машыксаң койгон экен, дагы. Мына Кыргызстанга таанылып, баары неме болуп атат го. Ошо. Баракелде. Эми баягы быйылкы жылдын дагы балбандар да айтып атат. Быйылкы жылдын баягы сезондун эң чоң тойлорунун бири деп, улактын бири депчи. Ооба. Чоң, эң Кыргызстанда эң чоң той ушул болот бизде. Кудай кааласа, бүгүн көрөсүң мына. Ширин улак болот, нара болот. Элдин Мырзаке, мондай өтө көп ат көп болуп калган учурларда байкап атасыз. Баягы пресс болуп калганда баягы улактар созулуп кетип атпайбы? Бунун бир жеңилирээк жолу кандай бул? Батыраак Бул тездетип эң бериш. батыраак алам деген, ал үчүн 40 кило торпок союш керек же топоз союш керек. 40 Жеңил. кило. Жеңил үчүн. Ошондо бат алат. Азыр мурункудай эмес палбандар. Илгери бизге баткактайм салат болчу биз. Эми азыркы палбандар, көрдүң, бири бири менен мындай урдурат, неме кылат. Мына азыркы таза чапкан, мендей чапкан ушу Манас. Машалла. Чын ушулар эменен. Мен Казакстанга барбамча, бирок Казакстанга барып мен мара кыла албадым бир. Бир жолу мара кылдым акырындачы. Ошол жерде атам багып жүрдүм мен Казакстандачы. Досторум бар эле, Гани деген ипподром директору. Азыркы Гани деген Көкбөрүдө жүргөн жигитпи? Гани деген аксакал. Аксакал кишиби? Киши. Эми бул улак ушундай экен. Тажикстанга бардым. Тажикстанда чаап жүрдүм. Тажикстанда марада жүрдүм. Элдер такым алып барса, мен кол менен алып барат болчумун. Ай, машалла. Эми биз такымдай албасаң, ошондой да жаша. Биз торпок жаап жүрүп үйрөнгөнбүз. Өзбекстанга барганда, Өзбекстанда илгери биз барган маалда Ферганада аркан салат болчу, адамдарга торпокко кошчу. Ошондой чаап жүрдүк. Мына азыр Өзбекстан менен Казакстанды көрдүң. Бизде эмес. Кызыл карточка, зеленый карточка бере турган болуп калган азыр аларда. Таза болуп калган. Тартипте. Тартип менен. Биздики эми, Кудай кааласа, бүгүн тартип менен болот. Ушул укам. Баракелде. Мырзаке, жана наручникти жулуп кеткем дедиз, бир билек түрүңчү билекте. Ал убакта билектер жок деп калмады. Же каякта сиз азыр 60ка, 50гө чыктыңызбы? 54кө чыкты. Баягыда ири сууда көрдүм го. Аттын эрине чейин алып барып Ал атасыз убакта көтөрүп. 25 жаш эле деп. Жок, ири сууда өткөндөгү улакты айтып атам мен. Эки үч жолу момент болду го. Эми мени эл сыйлайт. Элдин ушунча эч көңүлүн калтырган эмесмин. Бирөө тийишсе тийишет элем, тийишпесе тийишпейт болчу. Эми мен 20 сабагандан Тажикстанда кың этпей улак чабат болчумун. Себеби улак өзү ошондой болгон да убагында. Үзөңгү менен тебет эле бизде, Кыргызстанда, баягы көрө албагандарды. Ошондой эми чыдаганбыз. Эми жашоо ушул экен да. Алла берген жаш менен жүрөбүз. Машалла. Кудайым бергени менен чабып атабыз. Сүйлөсөң, мактагандай болосуң. Эл баалайт. Бирок чындык тең. Эл баалайт бизди. Эл баалайт. Мырзаке, анан мен баягы эски балбандардан көп угуп калам да, баягы илгери ушундай болчу экен дейт: башка мындай бир бөтөн жака, башка аймактарга барып чабып калсаң, баягы улак ашып калса жана көрө албагандар дейбизби, иши кылса, баягы тизгинди моюнга ыргытып берчү экен дейт. Ошондойлор да болчу элеби? Ол болот. Үзөңгү менен тебедик, тизгинди мойнуңа салып коет. Ал азыр жок. Азыр тетир басат болчу илгери. Тетир басып, эгериң менен чачат эле. Азыр андайлар жок. Азыр баардыгы жаштар ынтымак менен чабып алып, группа группа болуп. Илгери жалгыз кыйын болсоң, тетир басып жүрөт болчу. Анан үзөңгү менен тебет болчу. Ол болгон эле нерсе. Тепкен. Аны хам көргөнбүз баардыгы. Кудайдын берген немеси экен. Анан баягы улак торпок жалгашканда үзөңгүнү салып туруп, ээрдин кашына илип дагы тарткан дейт го. Ооба, тартат, үзөңгү салат, тетири басат, тогонек басат. Ирайым, азыр, досум. Жакшы. Демек, жеке оюңуз боюнча улак тартипке түшүп баратат бара бара. Жакшы, кудай кааласа. Мындай да, укам. Илгертен сөз бар кыргызда. Баягы ак эл эч качан сынбайт, актык келет. Жамандык болбосо, жакшылык келбейт. Жакшылык болбосо, жамандык келбейт. Ошон үчүн баарын эстеш керек. Кийген чокоюң эсте. Ай, машалла. Кийген чокоюң убагында кандай болгон? Бүтүн байрык болгон, ошого карап иш кыл дейт. Аркаңда өсүп келаткан балдарды өстүр жашоодо. Келаткан ошол эле, башка нерсе жок кыргызда. Мына азыр кыскы май дегенибиз бар эле, ал жок болду. Оодарыш майлар бар эле, ал жок болду. Ушуларды кылышыбыз керек биз, үрп адатыбыз ушу. Бир убактарда келгенде бизге бир доор келет, мусулмандарга. Ошо ат минип немеге чыккангачы. Алла бул берет мындай нерсенин баарын. Ошон үчүн Кудайга караш керек. Жеген хам Кудай дейт, жебеген хам Кудай дейт. Ошон үчүн Кудайды унутпаш керек. Алла деген ач калбайт, Кудай деген кур калбайт экен. Жүрө бериш керек. Только табакал иш кылыш керек. Ойлогон оюңа эч качан жетпейсиң. Кудайдан тилеген максатыңа жетесиң. Машалла. Жашоо ушундай нерсе. Алладан тилеп жүрөбүз, ушул жашка чыктык, мына баардыгы сыйлап жүрөбүз. Кудайга шүгүр. Баракелде. Баракелде. Мырзаке, кең анда Ана, бир. Омин. Не дейсиз, ушу улак жакшы өтсүн, ушу байышкан улак жакшы өтүп, элге кызмат кылып, элдер дайым сыймыктанып, палбандарга ойноп күлүп жүрө берсин, ошо баласы бизге окшогон палбан болсун. Кудайым берген палбан болсун. Омин. Омин, Аллаху акбар. Кана, бүгүн оомат каалайм силерге, ама баардыгыңарга ден соолук, узун өмүр, элибиз тынч болсун, ойноп күлүп жүрө берели, э? Омин, омин. Ийгилик, мырзаке. Айтканың келсин. Мынакей, достор. Ошентип улактын башталышы менен. Умрага ташталың, ака, умрага барып келиңиз. Омин, омин. Умра сизге насип кылсын. Баракелде, достор. Ошентип ийгилик каалайбыз, достор. Мырзабек балбан болуп кетти биз менен. Айтып атам го, ука. Бул эсеп. Эсептеп атат. Ошол булакта. Ошол балбанга, достор. Атактуу байыш балбаны, кыргыз сорунуну. Мынакей, аксакалды. Умрага жолдомону биздин мына кыргыз элинин баатыры, аксакал палбаныбыз, атактуу Мырзабек палбан таштап алды, баракелде. Алабызбы, кире албайт. Ооматын берсин, Мырзабек, келиңиз, келиңиз. Келиң, Мырзабек ака. Мырзабек балбан. Мырзабек ака, келиң. Qani, polvonlar, bugungi to'yimizning qahramoni, Ramzonjon to'yining qahramoni. Bugungi to'yimizning qahramoni, aziz do'stlar, Mirzabek polvon. Mirzabek polvonga qarsaklar! Olqishlar! Mirzabek polvon! Bo'ldi, bo'ldi. Shu yerdan. Ramzonjon ko'kasining qahramoni. Bayish Niyozovni bugungi menga bergan katta to'yning qahramoni, Mirzabek polvon. Keling, Mirzabek aka, keling, bir yaxshi bo'lavering emi. Men qoldirchi, kelaver, kelaver, Mirzabek aka, kelaver. Мырзабек ака. Ey, hurmatli jamoat, Tuman endi bo'ldi, hech narsa ko'rinmayapti. Ana, tinch. Жакшы. Tinch turinglar, tinch turinglar. Ey, tinch turinglar, jamoat, tinch turinglar. Mirza aka, mana yerga keling. Mirza aka, bo'ldi, shunda turavering, turavering. Mirza aka, shunda turavering. Oy, oy. Qochib turing, aka, qochib turing, erkin aka, qochib turing. Oy, oy. Ey, Урматтуу жамаат, укула эми. Урматтуу жамаат, укула. Бул бүгүн, урматтуу жамаат, азыр бир кишини чакырып, бир чыны чай бериш кыйын. Бүгүн өтө ширин, таза улак болду. Акыркы улак биздин мына атактуу Мырза акабызга буйруган экен. Умрага жолдомо, бир тай, 100 доллар мына Мырза акабыз алып атат. Мырза ака, бир жакшы мынабы Байыштын уулу Рамзанга жакшы дуа бериң. Ассаламу алейкум, туугандар, рахмат. Ушу Байышко рахмат. Ушу баласы сизге окшогон элди сыйлай турган полвондордон болсун. Силер мени сыйладыңбы? Силерди Алла Таалам сыйласын. Омин. Эми сиз ойноп күлүп жүрө берели, а? Омин. Рамазандын өмүрү узун болсун, мага окшогон полвон болсун. Баракелде, баракелде. Мынакей, достору куттуктап айланып келатат. Мырза аке, бир мүнөт, а? Бир мүнөт көңүл буруп коюң, аке. Мынакей. Ошентип бүгүнкү Байыштын улагындагы умрага жолдомо соорунду Мырзабек балбанга насип кылган экен. Мырзабек аке, эртең менен биринчи интервьюну экөөбүз баштадык эле, а? Ошол жерде бир айттыңыз эле. Буйрук салбай тургулачы. Салбай тургулачы. Буйрук болсо эч ким кайтара албайт деп. Насип экен. Не дейсиз? Рахмат ушунчалык. Элим сыйлады. Мен ушу элиме сыймыктанам. Элдин жигити болуш керек полвон адам. Мен эмне дейм, ушу балдарга баарына ден соолук, узун өмүр. Эл катары болойлук. Омин. Туугандар, эй, мынча не аласыздар? Бүтүрүп алайынчы, жигиттер. Ушу жигитке арнап, амин. Ушу баланы ажыр кулук болсун, амин. Аллаху акбар. Баракелде, баракелде. Бриллиант деген аргымак ушул көк аргымак менен таштап кеткен экен. Умрага сапар. Азыр, азыр. Жеңиш! Эй, Жеңиш! Жеңиш, бери кара. Бир көрсөтүп коюлчу атты, достор, умрага. Умрага жолдомо таштаган атты бир көрсөтүп коелучу, мынакей. Жеңиш, бура. Ушул аргымак, достор. Умрага жолдомого салып кеткен. Калыс балбандын Бриллиант деген аргымагы. Баракелде. Куттуктайбыз. Калыс ушинтип мыкты аттарды таптап ушундай чоң жыйындарда жарай берсин, буйруса. Бул мен көрбөчү элем, каяктан пайда болуп калды бул? Бул дагы бекитилип жаткан бир көк ат, ака. Чоң улактарда чыгарабыз. Жеңиш алып калды, Мырза акага мингизди. Мураны ошо Мырза ака аарыган эң каары чабендес деп улакчылар ошого салып берди. Өтө жакшы болуптур, а? Бирок сый менен. Ошого, Мырза акага салып берди. Баракелде. Калыс, бул ат каяктыкы, каяктан чыкты, породасы кандай? Породасы Бул мындай Россиядан келген. Россиядан келген. Өзү Өзгөндө турган. Биздин колго тийген мына экинчи жыл. Россиядан келген ба? Кулунунда келген. Кулунунда. Таптаган өзүңөр. Баракелде. Жеңиштен өзүң таптап атасыңбы? Колуңа береке, достор. Мынакей, ушул улактагы баягы саяпкердин бир өзгөчөлүгү, балбандын, саяпкердин мээнети бул. Мынакей, ушу атты ушунчалык деңгээлге жеткизген саяпкер Жеңиш балбан, ийгилик, колуңан дарт көрбө. Ийгиликтер жаратып жүрөр. Калыс, сени да куттуктайбыз. Баракелде. Баракелде, баракелде.